Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман күнүңүздөр менен! Көптөн бери ушул орус унааларын, Нексияларды, Тиколорду тарта элек, бир айдай болуп калды окшойт. Көпчүлүгүңүздөр комментарийди окуп атам, суранып атасыздар. Ушул суранычтарды эске алып атабыз. Ушул биринчи эле ушул орус унааларынан баштайын деп чечип атам. Бүгүнкү датаны айтып кетели: 3 ноябрь 2024-жыл, апта күнгө жекшемби. Аба ырайы сонун, 20-25 градустай сезилип атат, футболкачан деле жүрсөң болгудай. Так, баасы сакталган унааларды көрсөтө беребиз. Машиналар көп эле, көп эле чыгыптыр. Канча болуп атат? Баасы жазылып турат экен. Ушул 06 2002 16, 280 000 сом, кеми бар дейт. 41 000 километр чуркаган деп атат, чуркаган деп атат. Так, дагы уланта берели. Бул 07, баасы канча болуп атат? 07-нин 170 000 сом, 2012. Дэу, Матиз унааларына алмашуу жолдору бар. 755 40 40 69 номеринде ээси. Бул 07, 130 000 сом деп жазылып турат маалымат кагазында, 2008. Ушундай. Ошондой эле, урматтуу достор, бир 07. Баш Булак айылынын Өжөр жаңы конусунан. Бул дагы 130 000 сом. Бул бирок Россия темири номеринде, жылы жазылган эмес, 130 000 сом. Ушул 07, күзгүлөрүндө повторитель поворота бар экен. Мына могу 04 дагы көрсөтүп коеюн, баасы тактабасак дагы, себеби ушул кызык болуп калышы мүмкүн биздин көрүүчүлөрүбүзгө дагы. Эгер кимге кызык болсо, ээсине телефон чалыңыздар, 708 66 53 91 номеринде толук маалыматты сурап билип аласыздар. Бул 07 ак, 2010, 170 000 сом. 07-нин канча? 60, а жок, бул 06, 260 000 сом. Көрүнүшү бирок жакшы мунанын. Төрт дөңгөлөгү тең ушундай жайкы, протекторлору жакшы абалда. 2003. Салонун эле көрсөтүп коелу. Контейнерлер бар, төрт бокс. Алды аркасынан тең эле көрсөтөлү. Телефон номерлери 0500. Мына ушундай көрүнүштө. 0222 40 40. 07. 0708 35 80 07 номерine. Жүрө берели. Бул жерде Приора окшойт же Грантабы? Гранта окшойт, а бу? Лада Гранта. Машина Kg. Канча деп атасыңар? 350 деп атабыз. 350 000, кеми бар. Ушундай динамикалар, айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Чыканак тирегичи да бар. 66 1 моделдер. 0557. Лада Гранта 2013 16. Мунуку баягы Эур бар, а? Рулю электрон, а, управлениясы. Ошондой эле Ош шаарынан. Баягы Honda Fit'тердикине окшош Эурда болот, рулю жеңил. Капталындагы дөңсөөдө жайгашкан Горная Полянадан 13-көчөдөн 15 45. Жүрө берели. Сатылат. Баасы 1 950 000 сом. 07-ни сурайын. Күмүш түстөгү. 07, 200 000 сом экен. 2010. 0776 78 26 78 номерине чалыңыздар. Кайталайм. 0776. Бул канча болуп атат? 78 26. 120 000 сом, кеми бар. Карбюратор, а, инжектор бар. Жок, мындай эле. Улантабыз. Мындай Соната New Rise үлгүсүндөгү Инжектор дейт. Американец. Мынакей, от алып жүргүзүп койду. Дөңгөлөктөрү ушундай куюлган жистерде экен. Ош шаарында. Баасы Канча деп атасың? доллар, бир аз. Эмне болду, уялып атасыңбы? Сүйлөшөсүздөр. Уялып атат экен. Тартпай эле коюңузчу дейт. Мейли. Так, Нива 2014, 420 000 сом. 14 14 03 чала бериңиздер, балким унаалуу болуп калышыңыз мүмкүн. Оштогу Деудан 5 Ушундай гектар көрүнүштө. жер тилкеси сатылат. Тактап айтканда, МТС тушунда, каналдын жогорку Азыр тамашалап эле айтып койдум мен, уялып атасың деп. Эми кээ биркилер адамдар ошо мындай Багыты өндүрүштүк. тартыргысы келбейт да. Туура түшүнбөй эле кабыл алабыз. Так, бул 07 2011 16, 200 000 сом деп жазылып турат. 11 011 деген 1982 16, 130 000 сом. Күзгүлөрүндө повторитель поворота, эми бул атайын коюлган. Так, фаркоп дагы бар. Ушундай көрүнүштө. Нива 2131 моделинде, ошо төрт эшиктүү, LED оптикаларда, 2010 17, кыймылдаткычтын көлөмү. Ооба, буларда 2007ден баштап гидравлика болот да баардыгында тең. Шумоизоляция кылынган. Шумоизоляция дагы болгон деп атат. Так. Мынандай там үстүндө багажник коюлуптур. Чоң экен, атайын жасаган окшойт. Жакшы эми. Баасын канча дедиңер? Канча? 400 000. 400 000 сом. Да, бир Нива. Жылы канча? 1991. Баасын канча деп атасыңар? 80 000 кеми бар. 180 000 сом кеми бар дейт. Ушундай жаш жигит. Так. Нива. Ушундай. 2002, 350 000 сом. Ээсинин байланыш номери. Фаркоп бар. Машина кейжи. Аз жанынан өтүп калсам тартып коем, а? 06 2004 экен. 115 000 сом. Караңыздар, баасын Кыргызстан номеринде. Дөңгөлөктөрү мындай жайкы, төртөн тең эле, протекторлору жакшы абалда. Мынандай монитор видеорегистратору менен экен. 115 000 сом. Мотор коробкалар жакшы элеби? Мотор кылыш керек. Мотор жасаш керекпи? Жеңилирээк жасаш керек дейт. Баасын го өзү принципи жакшы эле жазыптыр. Боло турган колго тиерин канча деп коелу? 100бү? 100 000 тоголокко берип берем деп атат мынакей. Оз экиде айтып коеюн, 0220 44 06 01 номеринде ээси. Карап көрүңүздөр. Жакшы эле айтты. Так, ушунун жанында Нива. Бул да LED оптикаларда, бул жагы дагы LED экен. 2019 17, 720 000 сом. Көрүнүшү жакшы. Ушунда куюлган жистерде газ бар. Бензин газда экен да. О, шумоизоляция болгонбу? Жок, болбоптур, бирок эмне оор ачылып атат го. 130 литр газ алат. 100 литр, 130 литр батабы газ болгондо? 130 алат. Жакшы. Так, электро көтөргүчтөрдө иниктери. Бунда да гидравлика бар. Жакшы. Арка тарабынан көрүнүшү. Мына газды заправка ала турган ушул горловинасы. Ушундай Нива. Мындай да тартып коелу. Кайсы канал? Машина кейжи. Так, могу 06-ны көрсөтөйлү. 2000 жылы чыгарылган, 1.6, 200 миң сом. Мындай LED туманниктерди коюлган экен, атайын. 100 миң сом. Бунун деле, в принципе, көрүнүшү жакшы. Мына базар болуп атат экен. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, орус мына катарда деле жакшы мындай соода жүгүртүү болуп эле атат. Мен ошо акыркы убактарда тартканымда, бир айлар мурда муналар аз чыгып, анан кийин сатуучулар жериге эле отурушкан эле да. Жакшы, бул менен, ушун менен жакшы нотада видеобузду жыйынтыктайбыз. Кийинки бүгүнкү тартылган видеолорубузга көрүңүздөр.